keyingi yili bular sinip ketadi. Bardыгы sinip ketadi da. Shuning uchun kalta qirqish kerak bularni. Ақтайлақ атайылынан тұрғыны Дилмұрат Тыйқанов 2012 жылдан тарта күнөзхана иштедет. Анын күнөзханасы башкалардан шише бөтөлкөлөрдөн курулганы менен айырмаланып турат. Багбан шишелер күнөзханадагы керектүү температураны кармоого жардам берерин айтат. Учурда 2 сотық тейлеген жайда 38 түп лимон өстүрүүдө. Бул көчөтлөрдү Өзбекстандан алып өттүм. Бул көчөттөрдү Өзбекстандан алып өткөнбүз. 2015 жылы чек ара азыркыдай ачык эмес эле. Ошого самолеттун жардамында тааныштарым алып келип беришкен. Бул башка лимондордун көлөмү менен айырмаланып турат. 3-4 данасы 1 килограмм чыгат. Бул сорттун аталышын деле билбейм. Көрүнүшүнөн апельсин сыяктуу сорт. Ашы апельсин сингери сорт экен да бул. Багбан күнөзханада лимон өстүрүү помидор бадыранга салыштырмалуу жеңил болоорун айтат. Анткени ал көп жылдык өсүмдүк болгондуктан убагында сугарып, дарысын чачып турса көп жылдар бою мөмө берет. Азырынча лимондору бир нече жылдык көчөт экенин айткан Дыйканов жылына жарым тоннадан ашык түшүм алып жатыптыр. Эгер алар жетилсе, ар бир түбүнөн 400 килограммдан лимон алса болоорун айтып, буларды кошумчалады. Лимон наоборот захте жакшы болар экен бул. Лимон нымдуу жерде жакшы өсөт экен, сууну да көп ичет, жыл бою гүлдөп мөмө бере берет. Азыр бул көчөттөр толук жетиле элек. Эгерде дарак сыяктуу жетилсе, ар бири 400 килограммга чейин мөмө берет. Толмады дең, толук bir dara singari bolsa, bir tüpü özü 400 kiloga da түшүм берет да. Учурда бышкан мөмөлөрүн жергиликтүү базарга сатууга чыгарып жатыптыр. Аны алууга кардарлар өздөрү келип, килограммын 90 сомдон алып кетишет. Алардын катарында Махмутжан Калыков да бар. Davlenege öte jakşı tarafları var. Aşın üçün el bardыгы kelip şu yerden limonlarda alışat. Лимондун камбасымга өтө пайдалуу жагы бар. Ошол үчүн баарыбыз келип ушул жерден сатып алып турабыз. Данасын 20 сомдон, килограммын 90 сомдон алып кетебиз. Мындан 5-10 жыл мурда эле лимон башка өлкөлөрдөн келген үчүн данасын 35 сомдон 50 сомго чейин алат болчок. Bir danası 50 som, 35 som, 40 som bolчу. 2 сотуктан турган күнөзхананы куруп, көчөтүн тигүүгө 450 миң сомдой акча сарпталган. 2 жылдан бери 50 миң сомдон киреше таап жатам деген багбан, келечекте ар бир түбеле 20-30 миң сомдон киреше берерине ишенет. Белгилей кетүүчү жагдай Дилмурат Дыйканов учурда лимондордун айланасына жүзүм эгип койгон. Bir нече жылдан кийин жүзүмдөрдү да күнөзханада башкалардан эртерээк бышырып сатууга чыгарууга ниеттенүүдө. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Тынчбек Доолдаев, Жалал Абад облусу.